саламатсыздарбы бұл сабақта тизмелер кортеждер жана сөздүктөр атту темага токтолуп Алға чықы тизме деген эмне ошоны қарап көрсөк Питон программалоо тилинде тизме деп бұл элементтер қандайдыр бір ирэеттүүлүктө жағашат екен, иреттүүлүк дегенде ар бир өзінің бір индексі бар Мисал үшін сіздер кинотеатрға кирдиңиз же стадионго сизге эмне катардын номери берилет жана орундун номери берилет ошол сыяктуу эле тизменин ичинде элементтин индекси болот мисал катары карап көрсөк экраныңарда көрүнүп тургандай жылкы аттуу тизмени мен жарыялап атамын тизмени жарыялоо үчүн тик бурчтуу каша ачылат жана тик бурчтуу каша жабылат квадратты каша деп дагы аташат жана ичинде элементтер үтүр аркылуу ажыратылат элементтер бір типті болуш керек деген шарт жоқ. Айрықша питон программалоо тилиндеги тізмені мүмкүнчүлүгү бұл ар башқа түрдөгү маанилерди өз ичине камтый алат башкача айтканда тип менен чектелбейт бирок ар бир элементтин индекси болот мисал үчүн биринчи үсті карап көрсөк бул жерде ә, жылкынын аталыштары кулун аттуу аталыш бул 0-үнчү индексте болот. 0-үнчү индекс менен башталат. 0, 0 1, 2, 3, 4, 5. Бунун чеги жок балдар. Канча компьютердун эси канчалык көп болсо, ошого жараша силер элементти кошуп кете берсеңер болот. Мындай нерсени динамикалык структура деп да атап койсо болот. Программанын иштөө иретинде динамикалык түрдө өлчөмү чоң ойып, жазайышы мүмкін. көпчүлүк китептерде тізмені тізме, кортеж же сөздік, бұны берліштер структурасы деп дагы атайды. ал эми кейбір бир тізме, тизме структураны берліштер тиби деп дагы атап кетіп отады. Менің сабақтарымда тізме, кортеж жана сөздіктерді мен берилиштер структурасы деп токтоломун демек жылкы аттуу тизмебиз бар экранга чыгара турган болсок бизге кандай көрүнүшкө ээ болот байкадыңарбы урматтуу окуучулар тизме эмне тик бурчтуу кашаа менен ачылып жабылат экен ушул тизменин биринчи элементин алып көрсөк биринчи элементи нолунчу индексте жайгашат экен экраныңарда көрүп тургандай кулун аттуу элемент чагылдырылды балдар тизмеге кайрылуу үшін, біз башынан сол жақтан оңға қарай кайрылсак болот же оңдон солға қарай кайрылсак болот оңдон солға қайрылсақ, кайрылсак мындай деп элестеткиле аяғына жеттіңер, жана аяғынан минус артқа артка кетип атасыңар бурулбай артқа кетип атасыңар демек минус 1 элементибиз биз кайсы экен эң акыркы элементибиз экраныңарда көрүнүп тургандай Бұл маани чағылдырылды бұл қайсы маани болуп атат биздин тизмебиздин ең акыркы элементи эгерде минус 2 дей тұрған болсыңыр, анда арғымақ деген чыгыш керек арғымақ арда экраныңарда көрүнүп турат тизмени жарыялоо үшін, жардамға лист аттуу резервтелген сөз келет иштетип көрсөк экраныңарда көрүнүп тургандай ар бир Python деген сөзді ар бір символын өзінші элемент катары тизмеге жайгаштырды кийинки мисалыбызда тизмеде кандайдыр бір элементибиз бар же жоқ екенін анықтасақ болады. ал үшін жардамға ин деген резервтелген сөз келеді. мисалы үшін сол in индин оң жагындагы іздейді. Егер де бар болсо анда жауап шығады. чыгат Егер де жоқ болса, анда логикалық Жалған деген жоопту берет башкача айтканда true же false иштетип көрсөк сиздер көргөндөй тизмеде бар экен а мисалы үчүн мен же тамгасын чоң жазып койсом билесиңер piton программалоо тилинде кичинекей чоң тамгалар айырмаланат демек учурда азыр эки башка сөз болуп түшүнөт буну piton жана жыйынтыгы бизге жалган деп чыгыш керек иштетип көрсөк сиз издеген сөз тизмеде жок экен кийинки мисалыбызды карап көрсөк тизмеге биз урматтуу окуучулар элементти кошо алабыз элементти маанисин өзгөртө алабыз же кайсы бир индекстеги элементти өчүрүп таштасак дагы болот ар бир бөлүктү карап чыксак демек эң башында эмне төмөнкү тизме берилип атат бизде бул тизме экранга чагылдырылды андан кийин биз бул тизменин нолүнчү индексиндеги элементтин маанисин өзгөртүп атабыз жабагы деген терминге өзгөртүп атабыз экранга чыгарып көрөлү урматтуу окуучулар байкасаңар кулун аттуу термин жок анын ордуна жабагы аттуу термин кошулуп калды кийинки -кей фрагментибизде apend apend бул тизменин аягына кошот элементти кошуп атат иштетип көрсөк бирге узундугу чоңойду дул дул аягына кошулду кийинки сапты карасак инсерт аттуу ыкма метод десеңер болот нолунчу индекске дулдулду кошот экен инсерт бул кыстаруу деп которсок болот жылкы аттуу тизменин ичине нолүнчү индекстен тартып дулдул аттуу элементти кошот экен иштетип көрсөк дулдул баш жагында дагы пайда болду ал эми ага чейин апен деп эң аягына дагы кошконбуз демек aen инсерт жана биз көрсөткөн элементтин индекси боюнча дагы маанилерди кошуп өзгөртүп қойсақ болады екен. ал эми үшін үчүн жылқы 0 нол, ноль деп атамын нолүнчү индекстегі элементті өчүрүп ташта деп атамын иштетип көрсөк экраныңарда бұл жерде кошулган дул дул ал эми бұл жерде эмне дулдулубуз жоқ. жабагы мен бұл жак улантылып кетеді. Бұл менен ылдыйкы сап окшош болуш керек урматтуу окуучулар Кейінгі сапқа көңіл бұрсақ, оп аттуу ыкма келет бизге поп бул эгерде каша ачылат каша жабылат бул бир ыкма кашанын ичинде эчтеке көрсөтүлбөсө анда тизменин эң аягынан акыркы элементти өчүрүп коет ал эми кашанын ичинде кандайдыр бир индексти көргөзүп койсоңор ошол индекске барабар болгон элементти өчүрүп таштайт бирок бул делден эмне артыкчылыгы бар делде түздөн түз өчүрүп койсо элементти поп ыкманын жардамы менен программада мындай бир учурлар болуп калышы мүмкүн өчүрүлгөн элементти силер дагы колдонуш керексиңер мына ошондой учурда өчүрүлүп аткан элементти силер кандайдыр бир өзгөрмөгө ыйгарып алып жана ал өзгөрмөнү программанын кийинки этаптарында пайдаланып кетсеңер болот Бұл жерде поп жылкы атты өзгөрмөгө биз эмне эң акыркы өчүрүлүп аткан элементти ыйгарып коюп атабыз жана тизмеден акыркы элементти өчүрүп коюп атабыз иштетип көрсөк экраныңарда көрүнүп тургандай тизмедеги акыркы элементибиз өчтү акыркы элементибиз бул буга чейин дулдул турган азыр болсо эмне дулдул өчүрүлдү жана поп жылкы аттуу өзгөрмөгө дулдул ыйгарылды кийинки мисалыбызды карап көрсөк бышты дегенди өчүрөлү урматтуу окуучулар канчанчы индекстеги элемент бул ноль бир эки үч бышты үчүнчү индекстеги элемент болуп эсептелинет экен иштетип көрсөк кодубузду бышты барбы тизмеде жок тизмеде учурда азыр беш элементибиз калган ал эми эң акыркы сабыбызда ремув аттуу ыкма жардамга келет кайсы учурда колдонобуз ремувту мындай болуп калышы мүмкүн биз буга чейин индекстер менен иштеп атабыз индекс позиция номерин көргөзүп атабыз позиция номерин билбейбиз бирок сиздер тизменин ичинде кайсы бир маани аркылуу өчүрүш керек болот мына ушул учурда ремов ыкмасы келет маанини кашанын ичине көрсөтүп койсоңор ошол мааниге барабар болгон элементти өчүрөт ушул жерде көңүл буруучу нерсе урматтуу окуучулар Егерде мааниңер бірден көп болсо анда ең бірінші жолыққан элементті өчүрөт ал емі қалған бардық элементтерді өшіру үшін, сілер цикл ә, операторын қолданушыңар керек джорғу атты элементті элементти өз. иштетип көрсек. демек тизмебизде жоргобуз өчтү Урматты окуучулар мындай учурлар болып калышы мүмкін кирилген маанини өзгөрткөнү өчүргөнү же ә, жаңы бир ә, тизмеге маани кошууга уруксат бербеш керек ал учурда дагы бир берилиштер структурасы бар ә, питон тилинде аны кортеж деп атайбыз демек тизменин кандай мүмкүнчүлүктөрү бар болсо ошого ээ қартеш. болот кортеж болгону картешке биз эмне өзгөртүү киргизе албайт экенбиз кандайдыр бир элементти өчүрө албайбыз жаңы элементти кошо албайбыз же бар элементтин маанисин өзгөртө албайбыз ушуга маани бергиле тизме эгерде тик бурчтуу каша менен ачылып жабылса кортеж болсо жөнөкөй каша менен ачылып жана жабылат иштетип көрсөк экраныңарда көрүнүп тургандай ар бир элемент өзүнчө чыгарылды жана кортеж толугу менен чыгарылды урматтуу биз элемент нолүнчү индекстеги элементтин маанисин өзгөртүп көрсөк иштетип көрсөк кодду оппа ката деп чыкты катаны окуйбуз жакшы typ error типте ката бар дейт тупл туплубуз англис тилинде бул ошо кортеж деп которуп атабыз topl object does not support item assi демек биздин кортежибиз ыйгаруу мүмкүнчүлүгүнө ээ эмес экен колдобойт экен ал нерсени маанисин өзгөртө өзгөртө албайбыз ал эми кийинки мисалыбызда болсо ар бир кортеждеги элементти бирден алып биз экранга же чыгарсак болот же болбосо кандайдыр бир башка амалдарды жүргүзсөк болот ошондо фор аяктайт иштетип көрсөк демек беш жүз эки жүз элүү элүү кортежди кантип өзгөртө алабыз кортежди өзгөртүү үчүн биз ал кортежге толугу менен жаңы маани ыйгарыш керекпиз иштетип көрсөк оригиналдуу кортежибиз бул өзгөртүлгөн кортеж бул эми өзгөртүлгөн деген термин мүмкүн туура эместир бул жерде биз толугу менен ошол эле ысымга ээ болгон кортеджге толугу менен жаңы маанилерди бердик деп айтсак туура болот деп ойлойм ал эми бир элементтен турган кортеж болсо урматтуу окуучулар аны жөнөкөй маани катары кабыл алып коет жөнөкөй маани катары кабыл албаш үчүн биз аягында үтүрдү коюп коюшубуз керек ошондо бул маанини кортеж катары түшүнөт иштетип көрсөк ал эми урматтуу окуучулар мен үтүрдү алып таштайынчы азыр бул жерден үтүрдү алып таштасам токсон кандай көрүнүп калды кандай көрүнүшкө ээ болуп калды бул жерде каша ачылып жабылып атса бул жерде кашасы жок жөнөкөй маани катары алып койду же болбосо кашаны койбой деле төмөнкүдөй жазып койсок piton программалоо тили аны кортеж катары түшүнөт урматтуу окуучулар сөздүк деген берилиштер структурасы бар piton программалоо тилинде кандай мааниге ээ болот ал сөздүк берилиштер структурасы ачкыч маани бирикмесинен түзүлөт ал жерде индекс деген түшүнүк жок индекстин ордуна ачкычка кайрыласыңар ал эми маанилери катары сан сап же башка тизмелер же башка сөздүк дагы болушу мүмкүн экраныңардагы көрүнүп турган мисалды анализдеп көрсөк прок тилдер аттуу өзгөрмө тааныттым сөздүктү таанытып атамын сөздүктөр башка берилиштер структурасынан артыкчылыгы қаша каша ачылат қаша каша жабылат анын ичине ә, ачкыч маани катышында ә, биз берилиш киргизиш керекпиз мисалы үчүн балтавай аттуу бул ачкыч python бул мааниси балтавай деп эгерде кайрыла турган болсок python келип чыгат экранга чыгарыш үчүн балтавай деген ачкычка кайрылып атамын анын мааниси экранга чыгыш керек бул жерде болсо алмагүл деген ачкыч менен жава деген маанини ыйгарып атамын эгерде бизде сөздікті алмагүл атту ачкычыбыз жоқ болсо анда ал сөздүккө бұл жаңы ачқыч, маани бірікмесін қосып қояды. ал емі қайсы бір бар маанини өзгертем десеңер ачкычына кайрыласыңар ачқыч менен жаңы маанини ыйгарып коесуңар Питон текшерет сөздікті, дал келген ачқычқа жаңы маанини ұйғарады. ал эми кайсы бир маанини өчүрө турган болсоңор силерге ачкычын көрсөтүп коюу жетиштүү жана делл аттуу буйрукту колдонобуз жыйынтыкты анализдеп көрсөк демек балтабай аттуу ачкычка кайрылганбыз piton деген маанисин чыгарды алмагүл деген ачкыч менен javaны коштук алмагүл менен java кошулду ал эми тезекбай аттуу ачкычта маанисин өзгөртүп атабыз тезекпайда бизде python деген текст бар эле өзгөртүлгөндөн кийин карап көрсөңөр мааниси C++ плюс плас javaга өзгөрүп калды акыркы сапты карай турган болсок тешебай деген ачкычтагы кандайдыр бир маани бар екен урматтуу окуучулар жок өчүрүлдү кийинки мисалды карап көрсөк мурунку мисалдан артыкчылыгы бош сөздүктү төмөнкүдөй жарыяласаңар болот фигурдук каша ачылат фигурдук каша жабылат жана анын ичине ачкычты көрсөтүп маанилерди кошуп кете берсеңер болот иштетип көрсөк демек программисттер аттуу ачкыч менен төмөнкү текст кирилди жана тилдер аттуу ачкыч менен төмөнкү текст кирилди кийинки мисалыбызды анализдеп көрсөк проктилдер аттуу сөздүктү жарыялап атам жана ичиндеги маанилер төмөнкүлөр урматтуу окуучулар kей valu жана атемs аттуу ыкмаларга токтолуп кетебиз бул саптарда бул эки сапта кайталоо операторун колдонуп атамын naймe аттуу өзгөрмөгө прок тилдер кейс ачкычы менен башынан тартып аягына чейин бирден маанини алып чыгат кийинки сапта болсо мааниси аркылуу алат ал эми урматтуу окуучулар атемсге токтолуп кетсек iтems ачкыч маани бирикмесине кайрылат ачкычты нейм өзгөрмөгө ыйгарат маанини болсо language өзгөрмөгө ыйгарат жана экранга бизге атын дагы ачкычын дагы маанисин дагы чыгарып берет экен жыйынтыкты анализдеп көрсөк ачкычтары боюнча ачкычтардын тизмесин чыгарып берди бизге кийинки циклде болсо маанилердин тизмесин алып атабыз маанилерди чыгарып берди ал эми акыркы кайталоо операторубуз болсо ачкычын дагы маанисин дагы чыгарып атабыз балтабайдын жакшы көргөн тили pyton урматтуу окуучулар ушулу біздің биздин кезектеги саяқтады. аяктады сауақтарда сабактарда көнчі. Жақшы қалыңыздар. Игіліктерді қалайым.